Достор, түз эфирдебиз. Жана дагы бүгүн биз ишкердик бизнес тууралуу кеп кылып жатабыз. Алгачкы коногубуз, темабызга байланыштуу коногубуз төрүбүздөн орун алган учуру тааныштырсак, Жаш ишкерлер ассоциациясынын аткаруучу директору Фархат Бакыров мырза бизде бүгүн мейманда. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Рахмат. Сиздердин бактыман Рахмат. Таңкыманаларыңыз жакшыбы баары? Абдан жакшы. Негизи ишкердик деп айтып калдыңыздар. Анан ишкердик тармагында көбүнчө баягы жаңы жыл сентябрдан башталат да. Биз баягы жаңы жылды январь айынан баштап неме кылгандан байланыштуу ишкерлердин көбүсү жайында эс алып, анан ушундай айылдарга барып, анан сентябрдан кайра негизи эле баягы жогорку кеңеш, эл аралык уюмдар, анан ишкерлер дагы кайра мындай активдүү немеге кирген учур. Азыр эми жалпы айтканда жаңы бир мындай жылдын башталышы, жаңы бир доордун башталышы деген маанайда жаңы пландарды түзүп, жаңы максаттарды коюп иш баштап жаткан учурубуз, эң жакшы учур деп айтсак болот. Эң сонун. Алгачкы эле суроо мына ушул сиз жетектеп турган Жаш ишкерлер ассоциациясы жөнүндө болсун. Бул ЖИА, Жаш ишкерлер ассоциациясы түзүлгөнүнө канча убакыт болду жана учурда курамында канча компания, канча ишкерди камтыйт? Чоң рахмат. Жаш ишкерлер ассоциациясы мындан 10 жыл мурун түзүлгөн. Негизги эле максаты ошо ишкерлердин башын бириктирип, ошо ишкерлердин өнүгүшүнө, ишкерлердин байышына ушундай салым кошсок деген максатта түзүлгөн. Негизи баягы Жаш ишкерлер ассоциациясы, бизнес ассоциациялар дегенде биздин коомчулукта бул мындай жаңы бир багыт деп айтсак болот. Себеби жалпы биздин өлкө жаш 26 жылдык тарыхыбыз бар. Анан өзүбүздүн ишкердиктин дагы эле 26 жылдык тарыхы бар. Ага чейин биз бүт баарыбыз Советтер Союзу убагында баягы өкмөткө, борборго иштеп, борбордун айтканын жасап келгенбиз. Эгемендүүлүктү алгандан баштап өзүбүз эркин ой жүгүртүп, ушундай ишкердик тармагында өзүбүз бир нерсени ойлоп, ошону жасоо эгемендүүлүк менен кошо келгенине байланыштуу бизде ишкердик жаш. Анан биздин ассоциациянын максаты дагы ушул биз ишкерлерге жардам берсек, ишкерлерге көмөктөшсөк, ишкерлердин башын бириктирип, алардын жалпыча айтканда байышына жардам беришибиз керек деген максатта түзүлгөн. Эми 10 жылдык быйыл ошол ассоциациянын 10 жылдык мааракесин өткөрүп, анан ошо 10 жылдыкта эмнеге жетиштик, эмнеге жетишпедик деген немелерибиз болду. Эми ассоциацияда мисалы башында 20 ишкер менен баштап, азыр 900гө жакын мүчөбүз бар. Анан башында ошо борбордо офисибиз бар болчу, азыр Кыргызстандын баардык региондорунда баягы өкүл эмес, биздин офистер ачылып, ошо региондо да ишкерлерге жардам берсек, ишкерлерге көмөктөшсөк, баягы чогуу иш алып барсак деген максатта баардык региондордо өкүлдөрүбүз бар. Андан сырткары Кыргызстанда эле эмес, азыр чет өлкөдө активдүү өкүлчүлүктөрдү ачып иштеп баштадык. Мисалы, ушул эле кошуна Кытайда, Украинада, Японияда, Индияда, Монголияда, Америкага чейин азыр өкүлчүлүктөрүбүз ачылып, ошол жактан ишкерлерге кандайдыр бир маалымат же товар же бир жабдуу керек болуп калса, же ишкерлер ошол жака барганда кандайдыр бир колдоо керек болуп калса, биздин ал жакта өкүлчүлүктөрүбүз ошо ишкерлерге көмөктөшүп иш алып барышат. Андан сырткары деле көптөгөн жетишкендиктер, көптөгөн иш-чараларыбыз регулярдуу түрдө өтүп келе жатат. Анан быйыл ассоциациянын ошо 10 жылдык жыйынтыгын чыгарып, анан жаңы бир багытка, жаңы бир максаттарды, жаңы стратегияны кабыл алып, анын 10 жылдык азыр максаттарыбызды койдук. 10 жылдын ичинде биз Кыргызстанда ар бир үй бүлөдө бирден жашыл экспортер деген жаңы миссиябызды, жаңы көз карашыбызды, видениябызды кабыл алдык. Бул жашыл деген бул баягы таза, жоопкерчиликтүү, жаңы багытта иш алып барган, жаңы инструменттерди колдонгон. Азыр дүйнөдө ишкердик тармагында аябай трендтер, багыттар бат өзгөрүп атат. Карап көрсөк, ошол эле бир товар, мисалы телефонду эле карап көрсөк, буга чейин iPhone 4, iPhone 5, азыр iPhone 6, iPhone 7 колдонуп баштады. Кийинки жылы кандай iPhone колдонуш бизге белгисиз да. Ушунчалык дүйнө бат өзгөрүп атат. Ошол процессте биздин ишкерлер дагы артта калбай, ошо дүйнөдө өзгөрүүлөр менен кошо кетсе деген максатта жашыл деген сөздү кошуп, ал жерде ошол жаңы мемелерди деген немебиз бар. Анын жанында жаңы миссия кабыл алып, ошо Кыргызстанда баягы инновациялык деңгээлде ачык айкындык, анан социалдык жоопкерчиликтүү ишкерлердин коомчулугун түзүп, өлкөбүздүн өнүгүшүнө салым кошобуз деген жаңы миссиябыз кабыл алынды. Андан сырткары деле
стратегиялык максаттарыбыз бар. Мисалы 10 жылдын ичинде 70 000 жумуш орун түзүү, 7 000 мүчөгө жетип азыр 900 болсо, андан 7 000дин 1000 мүчөсү аял ишкер болсо, анан Кыргызстандын ишкерлерини өнүккөн өлкөлөргө алып барып тажрыйба алып келсек деген максаттарыбыз бар. Андан сырткары ар бир региондо ошол ишкерлерди колдой турган атайын ишкердик борборлорун түзүү деген максаттарыбыз бар. Андан кийин Кыргызстанда ошо Орто Азиядагы жаңылыктарды ишкерлерге багыт берген, ишкерлердин ушундай бир аянтчасын түзөлүү деген Бишкек инвестициялык деген форумубуз бар. Ушул форумду Борбордук Азиядагы эң чоң форум деп деңгээлге көтөрөбүз деген максатыбыз бар. Андан сырткары да Кыргызстандын атынан Давос форуму деп ишкердик тармагында дүйнөлүк деңгээлде өтчү форум бар. Ошол форумга барып катышып, Кыргызстан атынан бир сөз сүйлөө, ишкердик тармагында бир багыт сунуштоо же долбоор сунуштоо деген максаттарыбыз бар. Эми биз эмнеге ишкердик, эмнеге бул ассоциацияларды түзүп атабыз деген максат. Эми бүгүнкү күндө карап көрсөк, азыр жумуш орундарын түзүп аткан, салыктарды төлөп аткан, жаңы технологияларды, жаңы көз караштарды алып келген бүгүн биздин коомчулукта ишкерлер болуп калды да. Бизде чоң же биз кендерибиз жок, акча алып келе турган же мамлекеттик чоң же фабрика заводдорубуз жок. Бүгүнкү күндө коомчулук аябай ишкердик тармагына көз каранды болуп калдык да. Эми бул бир жагынан жакшы, себеби ишкердик менен адамдык ресурс, изденүү, баягындай билим алуу, тажрыйба алууда өнүгүп атат коомчулукта. Анан ишкерлерибиз канча көп болсо, өлкөбүз ошончолук батып өнүгөт. Биздин өзүбүздүн девизибиз бар, ийгиликтүү ишкер өнүккөн өлкө деген. Тутуп, ар дайым ошо ишкердикти азыр региондордо эле карап көрсөк, көбүнчө соода тармагында иш алып барып атышат. Ишкердик болуп калды да. Андан башка элибиз же мигрант болуп тилекке каршы башка өлкөгө барып иштеп атат. Эми бул жакшы көрүнүш эмес. Анан ишкердик болуп калды. Анан коомчулукка ушундай акча алып келип, ушундай ар кандай шарттарды түзүп аткан көбүнчө ишкердик. Ошол эле учурда социалдык жоопкерчиликтүү деген дагы ишкердик азыр жаңы бир эме бар, корпоративдүү социалдык жоопкерчилик деп. Бул ишкерлер коомдун социалдык көйгөйлөрүн чечүүнү, салым кошуу деген социалдык объекттер болсун, бул мектептерди куруу болсун, кандайдыр бир мисалы коомдук жайларга биз салымыбыз болсун. Бул жерден биз бир ишкердик багытына пайда эмес, коомчулукка да жардамыбыз болсун, көйгөйдү чечүүдө салымыбыз болсун деген максатта ошо социалдык жоопкерчиликтүү ишкерлерибиз да өсүп келе жатат. Эми бул жаңы көз караштагы, жаңы багыттагы ишкерлерибиз аябай жакшы деген бир көрсөткүч деп айтсак болот. Себеби биз ишкерлер менен иштешебиз да. Бүгүнкү күндө мисалы ишкерлер билим издеп, тажрыйба издеп, мисалы дүйнөнүн эң алдыңкы Гарвард, Америкадагы, андан башка дагы MIT деген университеттерге 40-45 жашындагы ишкерлер барып изденип, мен тажрыйба алышым керек, билим алышым керек деген максатта ошентип барып иштеп атышат. Билим эле албай ошол жерде бизнес кылып аткан, мисалы биз Индияда бизнес кылып аткан, бул жактан барып ошол жакта да бизнес кылсам деген, ошол жактан тажрыйба алсам деген максатта ушинтип аракет кылып, Кытайда бизнес кылып өзүнүн ишин ачып иштеп жүргөн, Украинада аябай кыргыз биздин мекендештерибиз аябай көп. Бул бир жагынан аябай жакшы, себеби мисалы Америка менен Кыргызстандын ортосундагы ишкерлердин айырмасы тилекке каршы бизде жаш деп атпайбыз. Ал жакта ишкерлерди карап көрсөк, бир компаниянын 100 жылдан ашык тарыхы бар да, орто эсеп менен. Бул менин чоң атамдан, анан атама өтүп, анан ушинтип ошол процессте жүргөн адамдар иштейт. Анан ошолордон тажрыйба алып, ушундай дүйнөдө чоң компаниялардан баягындай маалымат алып, тажрыйба алып, ошол жакта бизде өссөк, ошол жакта бир билим алсак, анан кайра өлкөбүзгө келип ошол багытта иш алып барсак же ошол аркылуу өлкөгө жардам берсек деп иш алып барып аткан ишкерлерибиз көп. Ошондой. Фархат мырза, жалпы суроолорго кезек берели. Деги эле ишкердик дегенде, ишкердикти жаңыдан баштап жатканда кимдир бирөө биринчи кезекте эң мыкты идея керек, план керек деп айтат. Ал эми кимдир бирөө финансы керек деп айтат экен. Ал эми сиздин оюңузча эң биринчи кезекте ишкердикти баштоо үчүн эмне керек?
ишкердикти баштоо үчүн эң биринчи кезекте сиз айткан бул мисалы ошол эле план, ошол эле финансы деген деле аябай маанилүү. Себеби башка өлкөлөрдө эмнеге ишкерлер көп, эмнеге ишкердик аябай бат өнүгүп атат, ошол иш баштайм деген баягындай максаты бар. Өздөрүнүн мекендештерине атайын борборлорду ачып коюшкан. Мисалы мен идеям болсо, мен ошол борборго барып, биринчи ошол жерде билим алам. Ошол тармак боюнча бизнести кандай жүргүзүш керек, бизнес планды кандай түзүш керек. Андан кийин бизнес план түзгөндөн кийин алар кандайдыр бир каражат мамлекет тарабынан ишти баштоо үчүн каражат бөлүп беришет. Атайын бул баягы кредит эмес, атайын ушундай колдоо иретинде. Себеби алар так даана түшүнүшөт, бизде ишкерлер көбөйсө экономикабыз аябай бат өнүгөт деген максатта. Анан бизде тилекке каршы эми ошол биринчиден максат аябай так коюлуш керек. Андан кийин бир аз билим, баягы көз караш же вижн деп аз башында айтып кеткен, ошондой вижн болуш керек. Андан кийин калганы чечиле турган маселеде эми каражат да маанилүү. Себеби бүгүнкү күндө бизге ассоциация катары көп ишкерлер келип кайрылышат. Ушундай идеям бар эле, ушундай бизнесим бар эле, ушундай жакшы бир бизнес алдым эле, ушуну кандай алып кетишим керек, кандай меме кылышым керек деген максатта. Эми билим, вижн болсо калган маселелер экинчи деңгээлде чечилип кетет. Себеби биз бүгүнкү күндө көрүп атабыз, кээ бирлер өнөктөш дагы партнер болуп иштеп кетип атышат, кээ бирлер ошол эле башка инструменттерди, банк инструменттерини же башка мемелерди колдонушуп иш алып барып атышат. Жакшы. Айтсаңыз, сиз жогоруда айтып өттүңүз, ийгиликтүү ишкер бул өнүккөн өлкө депчи. Ушул ийгиликтүү ишкер болуш үчүн өзүнө ошол кандай сапаттарды камтыш керек? Ийгиликтүү ишкер болуш үчүн мисалы сапаттар дегенде изденүү, ишкердик бүгүнкү күндө изденүү деген сапатты аябай биздин коомчулукка керек деп айтсак болот. Себеби эмнеге бүгүнкү күндө баягы өнүккөн өлкөлөр өнүгүп кетип, анан кээ бир өлкөлөр аябай өнүгүп барып токтоп калды деген мемеде. Анан баягы инновация деген сөздү аябай меме кылып атышат да. Бул күн сайын ишкер баягы изденип, жасап жаткан ишини да жакшыртып туруш керек. Бул баягы Японияда деле атайын бир термин колдонушат, кайдзен деген термин бар. Ушул изденүүнүн негизинде булар өздөрү бир нерсе ойлоп тапкан эмес. Ошол эле биз минип жүргөн Toyotаны, ошол эле биз колдонуп жүргөн фотоаппарат, электроника мемелерди бүт батыш өлкөлөрүнөн алып келип, булар баягы күн сайын жакшыртып отуруп, анан баягы алардан да өтүп кеткен да, баягы сапатын меме кылышып. Анан биринчи мен айтат элем ушул жөндөмдүүлүк биздин ишкерлерде көбүнчө меме болсо, анан экинчи жөндөмдүүлүгү ошол эле билим, тажрыйба жагынан. Эми бизде жаш тилекке каршы, анан ишкерлерди колдоп, ишкерлердин ушундай билимин көтөрүү деген бизде программалар аябай эле жок тилекке каршы. Эми Бишкекте бизге окшогон ассоциациялар бар, баягындай консалтинг уюмдары бар, ошол эле өкмөт уюмдары, эл аралык уюмдар бар. Кандайдыр бир деңгээлде бул жүрүп жатат да ишкерлер менен. Эми өтө жакшы болбосо деле. А региондордо бүгүнкү күндө ишкерге ким жардам берет деген суроо да. Мисалы азыр биз 7 региондо барбыз деп айтып атабыз, бирок тилекке каршы биз баягы областтын борборлорунда эле ошол деңгээлде иш алып барып атабыз. Андан сырткары ошол эле айылдагы ишкерлерге, ошол эле башка региондогу ишкерлердин билимини, ошол ишкерлерге багыт берип, ошол ишкерлер кеңеш ала турган, ошол ишкерлер маалымат ала турган борборлор тилекке каршы жок да. Ошол ишкерлерибиз бүгүнкү күндө көбүрөөк изденсе, алар тараптан дагы эми бизге бирөө келип борбор ачып, бул нерсе жылыш керек деген эмеден алыс болуп, өздөрү тараптан да аракет болуп, ошо изденүү деген мемени көп айтып келебиз. Андан сырткары эми толтура мемелер бар баягы. Ар бир ишкердик деген эми бул өзүнчө бир чоң багыт болгонуна байланыштуу, андан дагы сырткары мемелер. Билим деп калдыңыз ишкердикти. Сиздердин ассоциация жаш ишкерлерге же болбосо ишкерлерге кандайдыр бир окутуу курстарын өткөрүп турабы? Буга чейин ушундай. Биз негизи ошо маалыматтык колдоо көрсөтүү, кеңеш берүү, анан ушундай билимин жогорулатуу, анан өкмөт менен иш алып баруу, анан инвестиция багытында иш алып барабыз. Эми биздин ассоциация баягы биз көбүнчө ушундай мүчөлүк акы, анан өзүбүздүн аракетибиз менен көп иш чараларды уюштуруп келе жатабыз. Анан мисалы ай сайын биздин өзүбүздүн мүчөлөргө ушундай окутуу, билимин жогорулатуу программаларыбыз бар. Тилекке каршы эми бүгүнкү күндө өзүбүздүн ресурстар жетпей жатат. Атайын бирок ошо баягы 10 жылдын ичинде 7 ишкердикти өнүктүрүү борборун ачсак, ал жерде эң негизги чоң багыттын бирөөсү ошол ишкерлерге окутуп, билим берүү тармагында иш алып баруу деген эмебиз бар. Андан сырткары бүгүнкү күндө өзүбүздүн ошо 900 миң мүчөбүз менен чектелип калып атабыз. Ресурстардын жетпегенине байланыштуу. Ал эми сиздердин ассоциацияга жаш ишкерлер кандай талаптар менен кошула алат?
Бизде көп деле талап жок. Биз баягы ассоциация катары баягы ачык айкын ишкер болсо, эми бизде баягы көмүскө экономика деген дагы эми тилекке каршы бир чоң эмебиз бар. Экономикабыздын бир ошо 50%га жакын ушундай көмүскө баягы. Эми булар көпчүлүгү салык төлөүндө эч жерде көрүнбөйт, бирок бизнес кылып аткан ишкерлерибиз бар. Ошолорду азыр ушундай ачыктыкка чыгарып, буларды ушундай эме кылсак деген иш алып барып атабыз өкмөт менен чогуу. Биз ошо көмүскөдө эмес, кандайдыр атайын юридикалык жактан регистрациядан өткөн, ошо сертификат болгон же кандайдыр бир ошо документ болгон, бул салык төлөп атат, ушундай ачык айкын иш алып барып атат деген биринчи талабыбыз ошол. Экинчи талап биздин ошол эле өзүбүздүн мүчөлөрдүн бирөөсүнөн баягы сунуш рекомендация алып бериш керек. Себеби бизнес бул аябай маанилүү, бул жерде акча, жоопкерчилик аябай чоң. Анан ассоциация болгондон кийин ал жерде рисктер да, коркунучтар да көп болот. Анан биз көбүнчө рекомендация менен алабыз да, бул ушундай түз иш алып барат, ниети таза, ушундай өнүгөйүн, өсөйүн деген. Буга чейин бирөөлөрдү мындай эми ар кандай учурлар болот, бирөөлөргө зыян тийгизип же бирөөлөрдү алдап кетти деген эмелер болбош үчүн биз баягы өзүбүздүн ассоциациянын талаптары бар. Ошону баягы өзүбүздүн бир мүчөбүздөн баягы сунуштама алып келиш керек. Ошонун негизинде анан биз мүчөлүккө кабыл алабыз. Жакшы. Фархат мырза, азыркы учурда бүгүнкү күндө биздин мамлекет ишкерлерге жетиштүү деңгээлде колдоо көрсөтүп жатабы? Эми жетиштүү деңгээлде дегенде антип айтыш кыйын, бирок эми көйгөйлөр да толтура. Эми ишкердик тармагында азыр өлкөбүздө коомубуздагы эң чоң көйгөй бул баягы коррупция менен бюрократия болуп калды да. Азыр элдерден сурасаң, баягы бизде алтын жок, бизде нан жок, бизде ушундай көйгөйлөрүбүз деп айтпайт. Биз ушул коррупция, биз ушул бюрократиядан аябай кыйналдык, аябай тажадык деген маселелер бар. Ишкердик тармагында деле ошол маселе да. Анан аябай бизде мыйзамдарыбыз аябай көп. Анан бир мыйзам бирине аябай каршы келип калган учурлар бар. Анан ошонун негизинде баягы коррупциялык көрүнүштөр аябай көп болот. Анан эми өкмөт тарабынан да аракет болуп жатат. Эми биз 26 жыл тарыхыбыз бар, анан алдыда аябай көп нерсебиз бар. Эми азыр жаңы өкмөт келди. Жаңы өкмөттөн аябай үмүтүбүз чоң. Себеби буга чейинки өкмөттөр менен да иштешип келе жатабыз. Анан көп аянтчаларда, көп жолугушууларда биз баягы ишкерлердин кызыкчылыгын коргойбуз да, анан ишкерлердин көйгөйлөрүн айтабыз, ушул көйгөйдү кандай чечебиз, ушул көйгөйдү чечиш керек. Мындай сунуштар болуп атат деген сунуштарды аябай жакшы айтабыз, бирок чечим, ишке ашуу чечим жагы аябай акырын, аябай узак мөөнөткө эме болуп кетип, биз ошол нерселерди көп көрбөй калып атабыз да. Ошонун негизинде анан баягы ишкерлер тарабынан дагы өкмөткө болгон аябай ишеничтин деңгээли. Биз айтып атабыз, бирок көп болбой жатат деген эмелер айтылып атат. Эми жаңы өкмөттөн ушул жагынан сунуштарды айтып атабыз. Биз жолугушууларды жакшы маселелерди көтөрүп атабыз, бирок чечүү жагын дагы тездетип берсеңер деп. Себеби эми башка өлкөлөргө салыштырмалуу бизде аябай ошондой атайын кеңештерибиз бар да, ошол эле премьер-министр менен, ошол эле жогорку кеңештин төрагасы менен, ошол эле эмеде президенттин астында дагы баягы Энсур деп эмебиз бар. Ошол аянтчаларда биз башка өлкөлөргө салыштырмалуу чыгып баягы диалог аябай жакшы. Эми ошонун биринчи этабы бүттү деп айтсак болот. Эми экинчи этабында ошо чечим жагына көбүрөөк басым жасасак деген көтөрүлгөн маселе. Абдан жакшы. Фархат мырза, сөз аягында Жаш ишкерлер ассоциациясынын алдыга койгон максаттары, пландары менен кыскача бөлүшүп өтсөңүз. Эми азыр анда баягы 10 жылдык биздин азыр стратегиябыз кабыл алынган. Ал жерде стратегиялык максаттарыбыз бар дегенде, азыр ошо 7000 мүчөгө кандай жетебиз 10 жылдын ичинде. Биз баягы 10 жылдан кийин азыр бул максаттарыбызды ачык жарыяладык. Баягы коомчулук да билип калды. Анан элдин астына чыгып отчет да беришибиз керек. Анан ошол максаттарга кандай жетебиз деген немелердин үстүндө өзүбүздүн пландарыбыз бар. Мисалы 7000ди мисалы жылга бөлүп койгонбуз. Бул жылы мынчага жетишибиз керек, кийинки жылы мынчага жетишибиз керек деген эмеде 7000 мүчө, 70 000 жумуш орун, анан 7 региондо 7 ишкердикти өнүктүрүү борбору, анан ушундай аял ишкерлердин санын көбөйтүү, баягы ар бир немеде өлкөбүздө баягы айткандай, башында айткандай, биздин вижнда ар бир үй бүлөдө бирден жашыл экспортер чыгарышыбыз керек. Ал жашыл экспортерго жетиш үчүн анан ушундай баягы 7000, 70 000, 7 ишкердикти колдоо борбору деген максаттарыбыз бар. Ошонун үстүндө иш алып барып атабыз. Фархат мырза, сизге дагы бир ирет терең ыраазычылык билдиребиз.
таңертең мына ушул ишкердик тууралуу жана сиздердин ассоциация тууралуу бизге маалымат бергениңиз үчүн чоң рахмат сизге. Иштериңизге албан ийгиликтер Сиздерге да чоң рахмат. Ардактуу телегөрүүчүлөр, бизде мейманда Жаш ишкерлер ассоциациясынын аткаруучу директору Фархат Бакыров мырза болуп өттү. Ал эми таңкы пирамида көрсөтүүсү өз ишин алга карай улантып бермекчи. Бизден алыстабаңыздар.